Саламатсыңарбы, урматтуу Талаш шаарынын тургундары, урматтуу кыргызстандыктар. Бардыгыңыздарды келе жаткан 2024-жылдын жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Элибизде тынчтык, молчулук, токчулук болсун. Коштошуп жаткан 2023 жыл элибиз үчүн абдан ийгиликтүү, жакшы жылдардан болду десем жаңылышпайм. Анын ичинде Кыргызстаныбызда, жалпы эле анын ичинде Талаш шаарынын ичинде бир топ алгылыктуу иштер жасалды. Жасалган иштердин баарына эл өзү баа берет деп деген ойдомун. Кудай буйурса, ушу 2024 жылы алдыбызга дагы бир топ жакшы пландарды коюп жатабыз. Ошол пландардын баарын ишке ашышына мен тилектешмин жана колубуздан келген эмгектин баарын жумшайбыз. 2024 жыл жалаң жакшылыктан жыл болсун жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мен Талаш областынын Бакайыт районунун акими Имаров Алгынбай. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. 2023 жылды да жыйынтыктап аземинде турабыз. Кудайга шүгүр, 2023 жыл жалпысынан алганда биздин районда алгылыктуу, мындай жемиштүү жылдардан болду. Кудайга шүгүр. Ушу 2023 жылы астыбызга коюлган бүт иш пландарыбыз толугу менен аткарылды. Жалпысынан алганда ушу Бакайыт району боюнча ушу иш планда көрсөтүлгөн иш чараларыбыздын акырларын мына уже жыйынтыктоо чаземинде турабыз. Көп жылдан бери 3 мектебибиз бүтпөй келген. Аларды дагы мына жыйынтыктап, Кудай буйруса, эрте бүскүн ошол мектептерибиздин дагы ачылыш аземине Куда кааласа күбө болосуздар. Жайдын камын кышында көрдөп, ушу биз күз айларынан баштап эле аракет кылып отуруп, мына 23 жылдары дагы ушу Калинин каналыны бетондоо иштерин жүргүздүк. Андан кийин ушу Көлтүккөк каналыны, анан жанакы Кызылжар каналдарын, себеби бизде илгертен эле жер каналдары болуп келген экен, суудун жоготумдуулугу көп болуп келген. А ошону реконструкция кылып, бетондоо иштерин жүргүзүп, элибизге, биздин мындайча айтканда дыйкандарыбызга ушу сууну өз убагында жеткирип берүү жагын милдеттенме алып жеткирдик. Кудайым буйруп, 2024 жылы 100 орунду Бакайыта райондук ушу ооруканабызга долбоору өттү, акча каражаты каралып, анын дагы курулушу башталат. Өзүңүздөргө маалым болгондой, ушу дүйнөлүк чемпиондордо Мээрим Жуманазарова, Айпери Медет кызы, биз ошо Оро айылындагы Кыргызстан айылына чоң спорттук комплекс салып атабыз. Кудайым буйруса, аны дагы могу жаңы жылдын биринчи кварталында ачып, Кудайым буйруса, ал жерде дагы бир заманбап ушу биздин келечектеги жаштарыбызга ушу дене тарбия багытында дагы бир жакшынакай машыгууларды кылганга шарт түзүп берип атабыз. Урматтуу мекендештерим, кирип келе жаткан жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Элибизге, журтубузга тынчтык, аманчылык алып келсин. Ар бир үйдө дайыма күлкү шаттык болсун. Чек араларыбыз бекем болсун, асманыбыз ачык болсун, мамлекетибиз дайыма өнүгү өсүп, бакыбат жашоо болсун. Дагы бир жолу сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Ассаламу алейкум, агайын туугандар, кыргыз элим, эли журтубуз, Талас областынын жана Талаш шаарынын тургундары, Талашка келген урматтуу коноктор, баардыгыңыздарды 2024 жыл жаңы жылыңар менен куттуктайм. Мына Кудай буйруса, мына 2024 жыл олимпиаданын жылы, Париж олимпиадасына биздин мектептен Үзүл Жусупбеков деген окуучубуз Кыргызстандын курама командасы менен жолдома алууга даярданып жүрөт. Кудайым буйруса, ошол да жолдома алса, анан жоломан, ак жол жана башка биздин азыр абдан мыкты балдарыбыз бар. Кыздарыбыз дагы булан кем калышпайт. Айсулуу Түнүбекова, Мээрим Жуманазарова, Айпери Медет кызы жана Нурзат жолдомого даярданышып атат. Кыздарыбыз уже жолдома алып койду да, Айсулуу алып койду. Жолома менен ак жол алып койду. Биздин күрөштөн азыр 3-4 жолдомабыз бар.
Кудайым бирөө ошо ийгилик жаратса, алтын медаль алып келсе, Кыргызстан желегин желбиретсе, биз кандай сүйүнбөйбүз, сүйүнөбүз. Ушул балдарга ак жолго алып коёлу, жаңы жылда жакшы иштер болсун. Баардыгыңыздарга ден соолук, ишиңерге ийгилик. Балдарыңарды спортко алып келгиле, кыздарыңарды спортко алып келгиле. Спорт аркылуу дагы как адам катары, как спортсмен катары бутка турса болот. Анткени азыркы, акыркы 5 жылдын ичинде биздин балдар ушу доказать этип келип атат ушундай эмелерди. Анан келгиле, эшик ачык. Майрамыңар кут болсун. Урматтуу Талаш шаарынын тургундары, кирип келген 2024 жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жылда жаңы ийгиликтер, токчулук, молчулук, жергебизде тынчтык, өзүңүздөрдө ден соолук болушун чын жүрөгүмдөн каалап кетем. Жаңы жылыбыз жакшылыктардын жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Келе жаткан жаңы 2024 жылыңыздар менен биз сиздерди куттуктайбыз. Буйруса, мына 2023 жылда жакшы ийгиликтерге жетиштик, жакшы иштер аткарылды десек болот. 2024 жылга жакшы пландар бар, жакшы ойлор бар. Дагы буйруса, мындан дагы чоң-чоң ийгиликтерге жетишебиз деген үмүттөбүз. Мен жерде жүрүүчү жана суу транспорт департаментинин Талас аймактык башкармалыгынын башчысы Кадыров Аскер Абдиметалович. Биз дин иш боюнча кыскача маалымат катары айтып кетсем, 2023 жылы биз көптөгөн иштерди аткардык десек болот. Дагы бир жолу сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Урматтуу Талас шаарынын тургундары, урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди мамлекеттик салык кызматынын Талас шаары боюнча башкармалыгынын атынан, ошондой эле өзүмдүн жеке атыман кирип келген 2024 жылыңыздар менен куттуктайм. Ушул келаткан жыл жакшы жылдардан болсун, молчулук, токчулук болсун. Баардыгыңызга каларым, үй бүлөлүк бакыт таалай, чын ден соолук. Сиздерди урматтоо менен мамлекеттик салык кызматынын Талас шаары боюнча башкармалыгынын начальниги Арзыкулов Элдар Арзыкулович. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Талас облусунун Талас шаарынын тургундары. Мен Омурали Полот Мамбетхалыевич, Альянс Алтын өкүлү. Кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен Альянс Алтын компаниясынын жетекчи тарабынан, Альянс Алтын компаниясынын эмгек жамаатынын атынан баарыңыздарды жалпы куттуктап кетебиз. Быйыл дагы Кудай буйруса жакшы өнүгүүлөр болсун, өсүүлөр болсун. Талас шаарыбыз, Талас облусубуз, жалпы эле кыргыз мамлекетибиз өнүгүү өсүү жолунда уланып, эң жакшы ийгиликтер алдыңкы мамлекеттердин катарына кошулсун. Жалпы Талас облусубуз өнүктүрүү фондуна 500 миллион, Талас райондук өнүктүрүү фондуна 300 миллион, Бекмолдо айыл өкмөтүнө 200 миллион. Ушу каражаттар ушу облусубуздун баардык ишкерлерге, жеке жарандарга өнүгүшүнө бир чоң салым кошулуп, мамлекетибиз ошонун ичинен Талас облусубуздагы эң алдыңкы облустардын катарына кирип, мамлекеттердин катарына кирип, бакыт ийгиликтүү бир жакшы бир ийгиликтерге жетейли. Ар дайым аман эзен болуңуздар, үйүңүздөр жарык, жылуу болсун. Саламатсыздарбы, Талас шаарынын тургундары, коноктору, сиздерди кирип келе жаткан жаңы 2024 жыл жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Кирип келе жаткан жаңы жыл баарыбызга тынчтыктын, молчулуктун, эсенчиликтин жылы болсун. Талас шаарыбыз өсүп өнө берсин, Кудай буйруса. Келечекте колубуздан келген баардык салымыбызды кошуп, ушул Талас шаары үчүн болгон аракетибизди жумшап жатабыз. Жаңы жыл баарыбызга
ийгиликтин жылы болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу Талас шаарынын тургундары. Мен Айылчиев Марс Жумашбекович, жашыл чарба муниципалдык башкармасынын жетекчиси. Биз 2023 жылдын ичинде жакшы иштерге жетиштик. Кудайым буйурса 2024 жылы мындан да жакшы ийгиликтерге жетишебиз деген үмүттөбүз. Ошондой эле сиздердин күтүп жаткан жаңы жылыңыздар менен 2024 жылы жакшы жылдардан болушун тилектешмин. Жана Кыргызстан устат тынчтык болсун. Жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Баарыңыздардын кирип келген жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Кыргызстандын ар бир жаранына ден соолук, узун өмүр, бакыттуулук, молчулук каалап кетмекчимин. Жана ошондой эле кыргыз элибизден ынтымак кетпесин, жерибизден береке кетпесин. Кыргызстандын ар бир үй бүлөсүндө молчулук, токчулук болсун. Баарыңыздардын жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу Талас эли. Менин атым Кыдыралиев Бакыт Мухамбетович. Бүгүнкү күндө мен Бекмолда айыл өкмөтүнүн башчысы болуп иштеп жатам. Бүгүнкү күндө биздин айыл аймакта жакшы жумуштар жүрүп атат. Депутаттардын колдоосу менен ушул аракеттерди ишке ашырып атабыз. 23 жылды мына аяктап калды. 23 жылда жыйынтыктаганда биз 3 айылга таза суу киргизип атабыз. Андан тышкары жаңы бала бакча баштап атабыз 120 орундук. Мектептерибиз тоңдоп атабыз, инфраструктурабыз тоңдоп атабыз, Кыргызтелеком менен чогуу көп бардык үйлөргө ар бир үйгө интернет тартып берип атабыз. Бул биздин мамлекетибиздин саясаты, санариптештирүү саясатын колдоп, ушул Талас областында биринчи жолу айылдарга ар бир үйгө интернет киргизүү боюнча ишти алып барып атабыз. Эмне деп айтып кетсем, андан тышкары социалдык жактан көп муктаж болгон үй бүлөлөргө жардам берип атабыз. Мектептин окуучуларына, бала бакчаларыбызга жардам берип атабыз. Эмки жылы, Кудай буйруса, 24 жылы дагы мындан тышкары көп пландарыбыз бар. Ошол пландарыбыз Кудай колдоп, мамлекетибиз колдоп, президентибиз, өкмөтүбүз колдоп, мен ойлойм, ишке ашырабыз деп. Кудай буйруса, 24 жыл баардыгыбыз үчүн жакшы жылдардан болсун. Мен өзгөчө ушу Талас элин куттуктап кетким келет. Элибиз тынч, журтубуз аман болсун. Терегибиз кең, түндүгүбүз бийик болсун. Мына көп жакшы жумуштарды мамлекетибиз да колдоп атат, президентибиз колдоп атат. Ошол боюнча биз дагы ошол бир бийликтин бир бутагы болгондон кийин биз ошого болгон аракетибизди жумшап, болгон тажрыйбабызды жумшап аракеттерибизди кылып атабыз. Баарыңыздарды кирип келе жаткан 2024 жыл жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Өзүмдүн атыман Бекмолдо айылынын элинин атынан баардыгыңыздарга бакыт, жошо, ийгилик, ден соолук, жакшылыктардын баарын каалайм. Саламатсыздар, урматтуу Талас облусунун тургундары жана ишкерлери. Менин аты жөнүм Уланбек Кылычбек уулу, GIA Бизнес Ассоциациясынын Талас облустук филиалынын жетекчиси. GIA Бизнес Ассоциациясы бүгүнкү күндө ишкерлер үчүн бизнес жаатында билимди жакшыртуу максатында семинар тренингтерди, сооданы жакшыртуу максатында форумдарды жана көргөзмөлөрдү, тажрыйба алмашуу максатында Кыргызстандын ичинде жана чет өлкөгө бизнес турларды, ошондой эле бизнести өнүктүрүү үчүн консультациялар берип келебиз. Урматтуу Талас облусунун тургундары жана ишкерлери, сиздердин кирип келген жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Бул жыл сиздер үчүн ийгиликтин, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Учурдан пайдаланып, бардык ишкерлерди кызматташууга чакырам. Саламатсыздарбы, кыргыз элим, жаңы жылыңыздар менен. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, бакыт жашоо, үй бүлөңүздөрдө тынчтык болсун. Сиздердин ден соолугуңуздар биз үчүн абдан маанилүү. Байгараев медициналык борборунун атынан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм.
Саламатсыздарбы, урматтуу Талас областынын жана Талас шаарынын тургундары. Сиздерди Алтын Казык соода борбору жана Алтын Казык курулуш компаниясынын атынан кирип келе жаткан 2024 жыл жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар бир үйгө токчулук болсун, молчулук болсун, бакыватчылык болсун жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу Талас облусунун тургундары. Баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жалпы биздин Таластагы Дос Кредо банктын атынан, жалпы жамааттын атынан баарыңыздарга келе жаткан жылы үй бүлөңүздөргө ден соолук, ынтымак, ырыскы каалайбыз. Мекенибизде, эл журтубузда тынччылык болсун, молчулук болсун. Урматтуу Талас шаарынын тургундары, сиздерди 2024 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ушу келе жаткан жаңы жылыбыз элибизге тынччылыкты, бейкутчулукту, барчылыкты алып келсин. Ар бирибиздин үй бүлөбүзгө үй бүлөлүк бакыт жана ошондой иштеп аткан ишибизге ийгилик. Дагы бир жолу келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздарбы, урматтуу Талас жергесинин тургундары жана коноктору. КСБ банкынын Таластагы филиалынын жамаатынын атынан жана өзүмдүн атынан сиздерди келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Жаңы жылдын ар бир күнү жаркын көз ирмемдерге жана жаңы перспективаларга бай болсун. Сизге жана жакындарыңызга келе жаткан жылы бекем ден соолук, бардык каалоо тилектердин орундалышын жана укмуштуудай жетишкендиктерди каалайбыз. Жаңы жылыңыздар менен. Урматтуу Талас жергесинин айымдары, сиздерди G-Studio сулуулук салонунун атынан кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Жаңы жыл баарыбызга ийгиликтин, берекенин, молчулуктун, токчулуктун жылдарынан болсун. Айымдар, жүрөктөрдүн кубанычы, дасторкондун берекеси, үй бүлөбүздүн кубанычы эч качан түгөнбөсүн. Кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Саламатсыздар урматтуу коноктор, Талас шаарынын тургундары. Сиздерди кирип келген 2024 жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, ар бир үйдө наристелердин күлкүсү жаңырып, бакыватчылык, бейпилдик орносун, элибизде, жерибизде тынчтык болсун. Букет Флауэрс гүлдөр салону сиздерге жакшы маанай, жагымдуу эмоция тартуулап жүрө бермекчи. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз.